кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу кадырлуу телекөрүүчүлөр ардактуу кадырлуу радио угармандар жана ошондой эле социалдык тармактын жалпы колдонуучулары баарыңыздар менен түз эфирде көрүшүп отурабыз ар бир тема өзгөчө демекчи түрдүү тармактагы потенциалдуу адистер менен биргеликте биз мына ушул тема көрсөтүүбүздүн алкагында түрдүү темаларды ачып бергенге аракет кылып келебиз элибизде элдин эмгегин сөз түрді жер жебейт деген жакшы сөз бар Арине ошол жерге жакын болсоң иштетсең изденсең кезегинде байжакып атабыз дагы мына ошол жерди мыкты иштетип буудай өндүрүп ошол ар бир табак буудайын манжууларга аргымакка алмаштырып байып кеткен деген эпосто айтылган жакшы бир баян бар бүгүн дагы мына ошол топурак анын бизге пайдалуулугу ага келтирген зыяндуу уу зат тагыраак термин менен айтканда пестицид деген эмне аны биздин студиябыздын коногу айтып бермекчи анда биз менен болуңуздар бүгүнкү биздин студиябыздын коногу кыргыз университетинин айыл факультетінен атайын келип отырған ә, мамлекеттик чоң чоң сыйлықтардың иесі, илимдин докторы профессор эжекебиз тинатим жараткелдиева саламатсызбы эжеке рахмат рахмат абдан жакшы маалымат берип өттүң ошо мен чындыгында эле бүгүнкү ушу маектешүүдө топырақтың баалуулугу топырақтың асылдуулугу топырақ чындыгында ар бир дыйкандын ә, баа жеткис бір куралы катары байуунун куралы өзүнүн үй бүлөсүн байуунун ә, үй бүлөсүн багуунун бир куралы катары эсептелген топуракты кандай жолдор менен биз кайрадан анын асылдуулугун түшүрүп аны чындыгында абдан бир кандай ә, десек болот эгер өтө эле орой айтканда бир өлтүрүүчү абалга алып келип аткан пестицид деген химиялық қошылмаларды, ебегейсіз, чексіз бір, ережесіз қолдонуның нәтижасында келіп шыққан кесепеттер жөнді айтқым келет да ушул маалыматты анда бир Біз... жөнөкөй дыйкан біздің телевизорду көріп калган болса, сыналгыны көріп, эфирибизди көрүп аткан болса, ошол пестицидтен баштайлы ообаэми жөнөкөй дыйкан өзүнүн түшүмүн коргогусу келет жөнөкөй дыйкан жыл сайын зыянкечтерден илдеттерден ото чөптөрдөн аябай запкы чегет 30-40% процент түшүм өлүп калышы мүмкүн эгер коргобосо ошондуктан тезирээк түшімді коргоо үшін дыйкан эмнеге кайрылат Қанткенде мен тезіре өлтүрөм зыянкечти канткенде мен ото чөптөрдөн арылам деген суроого жооп бергенде атайын ә, компаниялардан келген Қырғызстанға химиялық қошылмалар бар аларды біз инсектицидтер деп атаймыз құрт кумурскаларга қарсы гербицидтер деп атаймыз ото чөптөргө қарсы пестицидтер деп атайбыз ә, илдеттерге қаршы. фунгицидтер деп атаймыз бұда илдеттерге каршы ошентип отуруп бир канча түрдөгү пестицидтер атайын кыргызстанда каттоодон өтөт дагы биздин агрохимиялык магазиндерде сатыла баштайт ал жерге дейқандар барат аны сатып алышат и колдоно башташат колдонгондо конечно қол албетте колдонуп атканда ал ойлойт мен тезірек зиян кештен арылайын деп ойлойт а анын ар жагында кандай кесепети жатат ал эмнеге алып келет деп ал ойлобосо дагы ойлобосо дагы анын зыяндуулугу кесепети бар бара бара көрүнө баштайт да эгерде жыл сайын монокультура деп коебуз мисалы жыл сайын таласта мисалы фасольду эгип атышат э ош жергесінде жыл сайын пахтаны эгебиз И монокультура деген бир жыл сайын эгилип аткан өсүмдүктүн абдан көп илдеттери зыянкечтери бар Аға жыл сайын жанагы дарыларды дағы уу заттарды жыл сайын чачып биз ошо арылабыз и ошо чачылган пестицид ал эң жаман анын касиети ал топуракка топтоло берет анын эң бир ә, аккумулятивдик касиет деп да ал топуракка топтолот дагы ажырап кетпейт башка заттар органикалык заттар тезирээк ажырап ал жаратылышка зыянсыз абалга келет да hmm. ал эми химиялык заттар топтоло бергендиктен топурактын ичиндеги өтө маанилүү болгон топуракка пайда алып келген топурактын күрдүүлүгүн асылдылығын камсыз кылган тирүү жандыктар бар микроорганизмдер бар ар кандай мезофауна деп коебуз курт кумурскалардын түрлөрү бар керек болсо макрофауна деп коебуз ошол топурактын ичинде жашаган кемирүүчүлөр бар сөөл жандарды билесиңер алар кандай сөөл жандар сойлоп тияка катмарга кыртышка чыгып отуруп топурактын ичинде көңдөйлөрдү пайда кылып топурактын аба менен камсыз кылышын камсыз кылат суу менен туура камсыз кылышын топуракты топурактай кылып кармап жан жаныбарлар бар да чындыгында эле топурак өсүмдүк үчүн азык даярдаган супустрат да ал өлүк супустрат эмес анын ичинде толтура тирүү жандыктар иштейт ошо тирүү жандыктардын иштеши белгилүү бир баланста туруш керек mm. ошондо гана ошондо гана топурак асыл болот ал күрдүү болот ал жемиштүү болот ал өсүмдүктү өстүрөт түшүмдү берет а биз жыл сайын пеститизди ура берсек чачырата берсек анда топурактын касиети кетет ал топурак бар бара бара чаңга айланат топурак абдан буфер катары кызмат кылат чыпка катары кызмат кылат фильтр жанагыл топурактын касиети бузулгуча топурак кармап турат өзүнө пестицидти анын касиети жоголгондон кийин топуракта кармалып турган топтолуп турган пестициддер сууга өтөт карачы сууга өткөндөн кийин жер астында сууга өтөт болгондо дагы суулар менен аркылуу каяка кетет ал Айрадан көлмөлөргө дарыяларга кетет ал жерде жан жаныбарларды ууландырат балыкты ууландырат канаттууларды ууландырат андан кийин өсүмдүктүн өзү уулана баштайт өсүмдүктүн денесинде пестицид топтоло баштайт андан кийин биз аны жей баштайбыз өсүмдүктү жейбиз жан жануарлар болсо топурактын ичинде чукуп жан жануарлар. топурак менен да азыктанган канаттуулар бар Өсімдікті жеген канаттуулар бар ошентип отырып баягы жаратылышта атайын бир азықтық чынжыр деген бар мына ошо азыктык чынжыр менен топуракта топтолгон пестицид адамга чейин жетет адамга жеткенден кийин эмне болот адамдын денесінде кичинекей эле концентрациядағы эле концентрациядагы кирген пестицид болгондо дагы адамдын маанилүү органдарында топтоло баштайды. Бұл ә, липофилдік қасиетті деп болғында да май ткандарында жақшы көрөт пецис боорду жакшы көрөт андан кейін ә, репродуктивтік органдарды жақшы көрөт андан кейін булчуңдарды жақшы көрөт нерв ткандарына чейін барат Ошонту отырып аягында абдан көптігін орларды бұл козгой баштайт да эң коркунучтуусу бул рак ооруларынын болу есептеледі эсептелет пессидтерчи мына ушундай кесепеттер чындыгында бизди азыркы күндө дүйнө жүзүндөгү биринчи көйгөй маселе канткенде биз ушул песцидтерди колдонууну токтотобузш колдонбой койсо болбойбу деп сурайын деп атаколдонсо колдонбой колдонбой койсок болот анын өзінің альтернативасы бар анын башка жолдору бар ал биологиялык каражаттар бар ошол эле зыянкечтерге каршы биологиялык препараттар бар илдеттерге каршы биологиялык препараттар бар андан кийин зыянкечтерди жеген башканын душмандары бар энтомофагтар мына ушулардын баардыгын туура колдонсо эми чындыгында алардын эффективдүүлүгү химияга караганда азыраак да убакытты талап кылат ошондуктан эгер мындай маалыматы бар аң сезимдүү абдан өзүнүн ишине кызыккан дыйкан кабардар болот да мен канткенде химиялық затты азайтам депчи Аз, ала качам себеби дегенде коргоонун қорған, өсүмдүктү коргоонун бир канча түрлөрү бар да агрохимиядан эле баштаса болот агрохимия деген эмне убагында кыкты берүү убагында жер семиркичти берүү жакшылап жумшартуу суугартуу өсүмдүктүн иммунитетин кармап туруу ошол мезгилде өсүмдүк оорубайт дагы зыянкеч да жолобойт эгерде багуу жакшы болсо ошол агрохимиялык коргоо деп ошондон башталат да убагында себүү уағында себиш керек өткөрүп жибербей мөөнөтүнчү андан кийин себүүнүн дагы өзүнүн аралыктарын туура коюу бири бирине көлөкө болбогондой өсүмдүктөрдү тигүү анан урукту уруктун сапаты жакшы болуш керек урук ошол илдетти кармабаган аябай дегенде туруктуу ошондой уруктар менен иштеш керек да урук канчалык дени сак болсо ошончолук өсүмдүктүн өсүшүнө жакшы шарт түзөт анан ә, бара бара жалаң биологиялык жол менен табигый жолдор менен алынган жер бар ошолорду пайдаланыш керек кадимки эле биз айткан кык кадимки эле компост ошол өсімдіктердің өсүмдүктөрдүн жасалған жасалган ар кандай өсүмдүктүн жалбырагынан жасалган эритмелер ошонун баардыгы табигый кадимки эле табигый жер семирткичтер hmm. анын ичинде азот да бар анын ичинде фосфор да бар анын ичинде органикалық заттар аминокислоталар бар алардын баардыгы өсүмдүктүн өсүшүн камсыздай турган бирок аны ошону туура пайдалануу дагы бир жолу ә, ә, дыйкандын аң сезимдүү болушу дыйкандын ә, ә, билимдүү болушуна көз каранды дыйкан білімді болса, өзінің жерімді өлтүрүп албайын өзім топырағымды сақтайын, қасиетін жоготуп албайын десе ал кадимкидей даярданат мен бірінші топ эме өсүмдүгүм эме фаза үч төрт жал фазага келгенде эле мен мұны бере баштайын химияны четке қойш керек да химия ең аяғында, егер таптақыр алы жетпесе таптақыр. кейбір бир кештер бар такыр ээжа беген. же соруучулар бар да Мысалы жана генелердин түрлөрү бар биттердин түрлөрү бар ошолор соруп өсүмдүктү кууратып жиберет ошолорго келгенде эң акырында аз дозада болсо дагы аз доза жанагындай чоң доза эмес ошо биологиялык каражаттар менен аралаштырып колдонсо эффективдүүлүгү күчөйт да бұл интеграциялык күрөшүү деп қол. азыркы заманда бардығын баардыгын комплекс айкалыштырып туруп баардык түрлөрүн кошуп бара бара вообще химиядан четтетүүгө алып келиш керек Четте отырып химияны бара бара азайтса анда топурак өзүн өзү кайрадан калыбына келтире баштайт эң негизгиси топурактын ошол айдоонун айланасында айланып жүрген чаңдатуучулар аман эсен калат чаңдатуучулар өлүп атпайбы азыр мына аарыны өлтүрүп салдык аарылардычы себеби биз аары бизге жалаң эле бал бербестен ал нектар чогултуп атып чаңдатат бир өсүмдүктүн аталыгын экинчи өсүмдүктүн энелигин алып барып чаңдатып мөмө байландырат мисалы Қытай өлкөсү азыр бизден аарыларды сатып ала баштады себеби Қытай буга чейин химияны аябай колдонгон өзүнүн айдоо аянттарындачы анан аарылардын кырылып калганын байкады да Европада ошондой проблемада турат аарылар кырылып калды кадимкидей биз кудайга шүгүр эми орточо абалдабыз биздин жана балчыларыбыз тиги жайлоолорго барып бал жасап атышпайбы ал жерде химия колдонулбайт ошондуктан ал эми айдоо аянттардын четтеринде чаңдаткычтар бар да эми жалаң эле аар эмес жапайы аарлар бар андан кийин ийнеликтер бар андан кийин көпөлөктүн түрлөрү бар ошолордун баардыгы жанагыл ә, ә, химиялык заттарды чачыратканда мындай тамчылар пайда болот ошо тамчылар өсүмдүктүн бетине түшөт аны келип нектарын ә, чогултканда кошо жутуп алат андан кийин көлмөлөргө түшөт жана эмелер суу ичем дегенде анда көлмөдөн алат ошентип отуруп алардын терисине да түшөт химиялык заттар тери аркылуу дагы кирип тешип кирип ууландырат эже жыйынтык суроо ушул пестицидтерди колдонуу тартибин эрежесин мына мисалы үчүн сиз айтып атасыз билимдүү дыйкандар каяктан үйрөнүшөт анан муну бир ашыкча кол көлөмдөн ашыкча колдонуп жибергендигин көзөмөлдөгөн бир мамлекеттик орган барбы жокпу ал абдан туура суроо бердиң ә, бизде атайын көзөмөлдөп ошону топурактын ичинде химиялык уу заттардын концентрациясы жогорулап кеттиби деген атайын лаборатория иштеш керек ошол жок бизде чындыгында чындыгында эч ким топурактын ичинде канча песит бар экенин билбейт кыргызстанда эң көйгөйлүү маселе ошо да Башқа өлкөлөрдө дейқандар жыл сайын химиялық анализге беріп тұрады өздерінің топырақтарын. Егерде пессистердин саны жоғыр болса, анда аны тазалоого өтші. анын биологиялық тазалоосу бар россияда да ошондой жол менен азыр тазалап атышат мына Біз, мисалы ошол биологиялық жол менен пессисттер тазалоо технологиясын чыққан чыкканбыз атайын технология іштеп чыкканбыз бір проекттин үстінде иштеп атабыз ошол эле технологияны биз диқандарға сунуштасак болот өтө арзан и кыска мөөнөттүн ичинде бестерден топурак тазаланат рахмат ардактуу телекөрүүчүлөр радио кагармандар сиздер мынакей кыска убакыттын ичинде биздин ден соолугубуз керек болсо топурактан топурактын күрдүүлүгүнөн асылдыгынан көз каранды экендигине күбө болдуңуздар ал жөнүндө бизге жакшы бир маалымат берген жакшы баян кылып берген илимдин доктору профессор мамлекеттик мына ушул өзүнүн тармагында айыл чарба тармагында чоң чоң сыйлыктарды алган тинатин дөөлөткелдиева эжекебиз болду мен ойлойм муну менен чектелбейбиз биз дагы мындай темалардын көпчүлүгүн сериялуу түрдө ушул өзүбүздүн тема көрсөтүүбүз аркылуу сиздерге тартуулап турмакчыбыз эжеке сизге чоң рахмат чоң рахмат си изде ийгиликтр боло берсин элг жутка керектүү маалыматтарды манас радиосуна да ийгилик каалайбыз рахмат өнүгүп өсүп мындан ары дагы трагна батэл үүтгэдэг